Бүгүнкү күн дагы бүтөт, эртең күн да келет. Тойдун болотунан болоору кызык дейт. Азыркы адамдар бири менен бири урушуп, талашып, сүйлөшпөй калып, душман болуп атышат. Мына саналуу күндөрдөн кийин, шайлоо бүткөндөн кийин биз шайлаган, биз ошолор үчүн мушташып аткан адамдарыбыз тооктун жаңы ачкан чөжөсүндөй болуп ээрчишип, жетилешкен бойдон, бири менен бири кучакташкан бойдон парламентке чогуу кирип кетишет. Алар ал жерге барганда бири менен бири урушпайт. Алар ал жерде ынтымак болуп, кофе брейк ичишип, башка кылып, өздөрүнүн ишин алек болушат. Жашоо улана берет кадимкидей. Жашоо бүгүнкү менен бүтпөйт. Ошон үчүн сен шайлоо үчүн же бирөөнү колдой турган болсоң, өзүң колдо. Эгер ошого чакыргың келип, ошонун туура экенин билсең, анда жөн эле чакыр. Бирок ошол себеп үчүн башка бирөөнү жамандаба, башка бирөөгө көр казба, башка бирөөнүн айыбын ачпагының. Бүгүнкү күн.